Мени Анан кетип калып атпайсың машина. Канча күндөн бери кармай айт. Кой. О. Ишенгениң ушубу? Эй, акырын. Бул кичинекей болгону менен жаман ишеничтүү. Эмне, уурусу күчтүү болсо, ээсин тоого жыгат болуп. Эмнеге кетесиң да сен? Эмне? Сен бизди сураган эшитип келип атасың бу жерге. Адамга нормально иш кылдырасыңарбы? Ошол кылган ишиң. Элдин баары аркаңдан жүгүрүп жалып кылып эле. Бир нормальный бир инвесторлорду алып келип, иштебеген жерлерге иштетип, бир нормальный завод, фабрикаңарды куруп берейин десе, бияктан жеп койду, аяктан жеп койду, мошенник, алдамчы, ууру. Эй, эгерде ууру болбосоң. Менден чоңдор көрүнбөй эле, мен көрүнүп калдым көзүңөргө. Жок, болуптур, ууру болбосоң айтчы. Акчаны каяктан алдың? Шифонерден алдым. А шифонерге акчаны ким койду? Аялым койгон. Аялың акчаны ким берди? Мен бергем. А сен каяктан алдың? Шифонерден алгам. Эй, мага да ушинтип айткан, башыңды айландырып кой тез эле деген. Көп башымды оорутпагын. Шифонерге акчаны ким койду? Я? Шифонерге акчаны ким койду? Аялым койду. Аялың акчаны ким берди эле? Мен бердим. А сен каяктан алдың? Шифонерден алдым. Жок, мында сен түшүнбөй калдың. Аялың акчаны каяктан алды? Менден алды, сага эмне жок ай. Анан Э, жооп бер, жооп бер, жооп бер, жооп бер. Менден алды. Ырылдабай нормально жооп бер де. Менден алды. Жашына сүйлөшүп. Эмне? Акчаны каяктан алдың сен? Шифонерден алдым. Шифонерге ким койду? Аялым койду. Аялың каяктан алды? Менден алды. Э, бала. Көп башты айлантпай, мондай түшүндүрүп берчи. Эмне деп эле атасың? Түшүндүрчү гана. Мынча түшүнбөгөн. Негизи акчаны каяктан алып атасың өзүң негизи? Ошо түшүндүрбөйсүңбү? Шифонерден алдым. Шифонерден алып аялыма бергем. Аялым шифонерге, шифонерден мен алам, мен алып аялыма берем, аялым шифонерге, шифонерден алып мен алып, мына берет. Боп киши түшүнбөй койдум мен, башым айланып кетти. Көк мээ болсоңор түшүнбөйсүң экөөң тең анан. Ошон үчүн айткан, бою пастын ою пас деп. Эй, бала. Азыр текшере турган нерсе менен текшерип кой. Эми доказать этип беришим керек эми силерге. Анан эмне Түшүнбөйсүңөр. Мына, мисалы үчүн мындай. Например, мисалы үчүн мен сенден 400 сом карызмын дейли, э? Карызмын. Карыз. Сен мындан карызсың 400 сом. Мен буга карызмын, э. Бу көк мээң менден карыз 400 сом. Сага карыз, э? Э? Мына мен доказать берем. Кимде 200 сом акча бар, берип туруңчу эже муну. Бербегиле, бербей коет бул. Азыр алдай түш жерден каратып туруп азыр. Мейли. Эже, бербесе деле берип кое бериңиз. Э. Берет, берет, берет. Ой, берет, берет байке. А, мына эже. Болду. Ана, ана. Э. Э. 400 сом карыз элем сенден, а? Ооба. Ма, пока муну азырынча муну 200 сомду алып тур, 200 сомду анан берем. 200 сомду кийин бересиң, э? Кийин Тапканда берем. бересиң. Пока ошону алып тур. Так. Менден да как раз 400 сом карыз элеңиз. Мен 200 сомду алып тур, анан 200 сомду тиги берсе анан берем сага, макулбу? Оо, хотя бы жарым берип койсоң кыйналып кетем. Сен менден 400 карызсың, сен бер 400 сомду. Мына, пока 200-үн алып турчу, жарым болсун. Эч нерсе жок. Азыр көрдүң, көрөсүң. 200 сом бердиңби? Мен жана 200 сом бердим беле сага? Ооба. Мына 200 сом, 400 мынака. Кутулдумбу? Эркекче кутулдум, 400 бердим. Чот чотпуз, э? Аласа бересе Мен жок. жана 200 сом карыз эмес белем, ал мен. Экөөбүз кутулуштук, э? Жана бербедим 200 сом. Экөөбүз болду, э? Мен жокмун деп койдум. Чын анан. Сен менден 400 карыз болуп, жана 200-үн бергенсиң, а? Берем 200-үн калган. Ошондо сенден точно кутулдумбу? Кутулдуң, а? Кутулдуң, мынакей. Мен сенден кутулдум. Ооба. Мына эже, сизден да кутулдум, мына. Мына кутулдум. Эй, мен эчтеке кармабай туруп эле кайра эле. Мен кармадым анан кийин. Жок, кутулдум да туурабы? Анын үстүндө бизде Ошто бир сөз бар. Накустадан карыздар болбо деген. Эй, шу чота барбай эле баш айландырып атасың да сенчи. Эмне кылыш керек? Бердим го, кутулдум да. Дагы эмнеңер калды? Сени мындай калп сүйлөйсүңбү, калп эмес сүйлөйсүңбү, азыр оңой эле текшерет. Жанагыны алып кетчи. Эмне? Жа детектор лжи деген бар. Азыр алып келе калам. Эмне лжи? Детектор деген бар, сен калп айтканың, калп айтпаганың азыр эле текшерип коесуң го. Детекториңе деле ошону айтам, анын деле колунан эч беле келбейт э. Эй, детектор алсак, адам эмес. Детектор эмес, директориңин колунан эчтеке келбейт азыр. Эй, ал компьютер, эй, бала, компьютер ал. Анан? Калп айтканың сразу эле айтат. Адам беле бул эмне? Ал эле мына билбеди. Компьютер менен текшересиңерби? Компьютер менен айтканыңды туура болсо туура дейт, туура эмес болсо туура эмес деп айтат, болду. Оп оңой эле. Компьютериңар деле кыпкызылдай жалганчы. Бул точно айтат. Силерден өткөн жалганчы мунуңар. Каякта точно айтат? Эмнеге? А, өткөндө көрдүм го шайлоодо. И? Бүтүн Кыргызстан өттү, Мадумар Адахан Кимсанбаевичти куттуктайбыз деп, кечинде куттуктап алып, эртең менен туруп алып, и компьютер туура эмес айтып коюптур деп кайра айнытып койдуңар го. Эми компьютерге батпай калса керек да. Кандай батпайт? Ошо 29 партиядан дырдыйган дырдыйган немелер батып, анан ошо арык Адахан Кимсанбаевич батпай калды ошол жерге. Эптеп тепсеп, кыпчылып сыпчылып турса, батмак да. Батпа. Эй. Ишенбейм мен муну. Тамашаңды кой, отур, сразу эле текшеребиз азыр. Биринчи өзүңөрдүкүлөрдү текшерип алгыла, мейли, мен көрөйүн. Эгер мен карап отурайын тиякта, эгер туура айткан болсо, отурам буга деле. Точно. Олтурам, эркекче эле олтурам, ооба. Бирөөнү проба кылып. Ордуна терге камап тургула азыр. Любойун алып кел. Сен кетип каласың. Болбосо элден алып чыгып көргүлө, мен көрмөйчү ишенбейм, мен отуруп алып. Силер жок жерден алып. Отуруп тур, карап тур. Кана, ар жакта дагы кимдер жүрөт, чакырчы берки. Биякта бир Туугандар, жигит бир бир эркек жигит киши менен аял киши чыгып текшерип койгулачы, ишенбей атат, акчабызды алып алалы деп да, келиңиздер. Кана, Келиңиз. жигиттерден барбы мыякта, жигиттерден, кыздардан бирөөңүздөр? Эми жигит чыгып коер, эми чыгып коер, чыгып коер, чыгып коер. Эми анын эмнесинен коркуп атасың? Негизи бул жерде калп айткандар чыкпайт өзү, ошон үчүн чыкпай атат го. Ана таба калбайсыңар бияк. Биякты караба, компьютерди карабай, тигин жакыныраак, микрофон жакыныраак, жакыныраак. Эй, кана, биринчи көзүң менен көрүп тур, мына жигит, мынакей, текшерип атабыз. Так, биринчи чоң кыз, сизден баштайлы э. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз, аты жөнүңүз ким, каяктан болосуз? Рыскан, Жалал Абадтан. Кандай? Рыскан. Рыскан, Жалал Абадтан э. Азыр компьютерин текшерели. Түт. Туура эле. Мына, туура эле айтат экен да. Экинчи, бир эки суроо берели эми э, жооп берип коесуз. Мындай, чоң кыз, тамакка табитиңиз кандай? Бир жолу, бир күндө канча жолу тамак ичесиз? Бир жолу, обедте эле. Бир эле жолу тамак ичесиңби? Ооба. Эртең менен, кечинде ичпейсиңби? А, ичем. Сразу эле калп айта баштадың го. Жок, тамак эмес да, чайын наны менен. Кандай? Чай. Чай эле ичем. Эми оштуктар чай эле ичесиңер, билем да, бирок лепешке кошуп ичесиңби? Ооба. Так, бир күндө канча жолу чай ичесиң, тамак ичесиң? Үч жолу, эки жолу? Төрт жолу. Төрт жолу э? Ооба. Азыр компьютерден текшерели. Түт. Чучук, манты, оромо, беш бармак, лагман, шашилик, казы карта, атала, жарма, төрт кружка пиво, алты штук шашылык. Бул Аппаратчик. завтрак эле. Чай эле ичем дедиң эле го, чоң кыз. Бул завтрак эле экен, эми калганын укпай эле коелу э, мейли. Майрамдар күндөрү да. Дагы бир суроо, чыныңызды айтыңыз эми, калп айтсаңыз, бияктан билип калар. Канча жигитиңиз бар? Жигитим жок. Жигитиңиз жок э? Так, компьютер. Түт. Калп айтат. Марат менен жүрдү, Канат менен жүрдү, Халил менен жүрдү, Куба менен жүрдү, Түрдали Караң менен жүргөн, Сабирбек Кыйшык менен жүрдү, Токочолок менен 2 ай жүрүп, жүрбөй койгон, Митал Караң менен 8 айдан бери жүрөт азыр. Жок дедиңиз эле го же көбөйүп кеткенден кимиси экенин билбей калдыңызбы? Рахмат сизге. Жигитти бир эки суроо. Уурулук кылдың беле? Кылгам. Канча жолу? Манжаларым жетпейт экен. Манжаларым жетпейт. Кана компьютер? Түт, атасынын башына уруклап, коркок, мунун жүрөгү жок. Өзүнүн көлөкөсүнөн өзү коркуп, түнү эшикке чыккандан кийин туалетке барбай, үйдүн аркасынан өтөт. Постоянно уурдатып, телефонун уурдатып, уже азыр сегизинчи телефону менен жүрөт. Постоянно акчаларын уурдатат, лох. Компьютер калп айтат экен. Өзүңдү баатыр көрсөтөйүн деп эле айтып койгон экенсиң да. Калп айтпа деп эдим. Калп айтсаң, айтып коет берди. Кана, үйлөндүң беле? Канча жолу үйлөндүң өзү негизи? Чынын айтайынбы? О, чынын эле айтып деп атпаймынбы? Мына, чыныңды айт мынакей. Үйлөндүңбү? Үйлөнгөм. Бир жолу? Эки жолу. Эки жолу, э? Чынын айттың, э, окшойт. Так, компьютер. Калп айтат. Өмүрү үйлөнө элек, буга эч ким тийбей атат. Кол чаап коюңуздар, рахмат. Келип жардам берип койгонуңуздарга рахмат. Орун ала бериңиздер сиздер. Азыр ишенбей аткан Уят эмес бул жерге. Өзүңө ишенбегенден чыкпа да. Берге өзүнө өзү ишенген, ичи таза, пейли кенен, сүттөй таптаза мага окшогон адам болбосо, уят болуп калат мына. Туура айтасыз. Ошо айттым мен, бияктан келип мындай ушу өзүңө ишенгендер чыккыла десем, ишенди окшойт, анан Эми чыгып алып элдин арасында кантип отурат? Уят болуп калды да. Уят да. Ушу компьютерди бирөөнө тиги эч Бул ишендире албай атасыз да. компьютер деген компьютер, бул акча да албайт башкача деп. Бул болгон чындыкты так ошондой айтат. Ал Адам үчүн эмес да. өзүнө ишенгендер келет. Ооба, адамдын көңүлүнө карабайт да бул. Конечно. Калппы, чынбы, үндүн чыгышынан, жүрөктүн согушунан эле эме айырмалап турат детектор. Как раз сиз керек болуп калдыңыз да, туура ырас келип калбадыңызбы? Өзүңүз текшерип берип коюп, ишендирбесеңиз, ишенбей келген адамдар болуп атат. Жок, менин ишим бар эле оякта. Абдулла, отур. Эми бир суроо менен эле аны убакыт деле албайбыз. Бир эле суроо болду, жооп берип коесуз деле, шашып ишиңизге кете бересиз. Аны көп болсо бир суроо экен. Эмне Келиңиз. деген суроо? Бир эле суроо. Эми оп оңой эле, андай деле неме эмес, ушу компьютер сразу жооп бере турган. Мына, жеңем менен жашаганыңызга канча жыл болду? 30 жыл. 30 жыл Болуп атат. болду. Буюрса. Мына, шар эле жооп берип коюңузчу. Мындай ала жипти аттадыңыз, бул ошону эле айтып коюңуз, болду. Иә. Башка суроо жокпу? Жок, эми эң мындай эме кыла турганда тез определять этет да анычы. Жок, мен го жооп бере берем, компьютериң түтөп кетпейби? Жок, чын жооп берсеңиз, эмнеге түтөмөк эле? Ай, айланайын кудай, ай, мен ушундай адамдарды просто ненавижу да. Кандай, ала жипти аттагандардыбы? Не раз сүйүп алдыңбы, жаша да. Туура. Мен ала жип эмес, вообще зымын да көрө элекмин мындай. Өмүрү андай болгон эмес мына. Болду, ушул эле керек болчу. Азыр компьютер, так. Түт. О, кара башыңы жегир, эй, кара башыңы жегир. Кайсы бетиң менен айтасың ушу жалганды? Сен аттабаган ала жип калдыбы? Бул бети жок. Катын ала берип, ала берип, ала берип. Эмне жаап койдуңуз? Колум тийип кетти да мындай. Анда бөлөгүн биякта эмеси менен көрсөтүп коет, көрдүңүзбү? Мындай башкачараак сурай бербечи, мындай шайтан пайтанды айттырбаш керек. Болуптур. Эми өзүңүздүн эле окуучуларыңыз, жаныңызда жүргөн тиги Тынар менен Ырысбекке мындай кандай көз карашыңыз, кандай, кантип Ой. үйрөтүп, багып алып Бул жүрөсүз ошону? экөөнө мендей караган киши жок, чын мына. Эми Атасы да мен, апасы да мен булардын, чын мына. Канча жолу үйүнө бала чакасыбы, атасыбы, эмнеси, даже чай чамегине чейин менин мойнумда да. Өзүңүз караштырасызбы? Өзүм карайм да, өзүм багып келатам го. Мына ушул убакка чейин бир жолу бир мындай бир ширеңке алган күндөрү жок булардын. Качан болсо менин мойнумда да, как баламдар катары. А, мынакей, анда компьютерди басып көрөйүнчү. Э, качан, э, Абдылла? В общем, бетиңиз жок экен. Кайсы бетиңиз менен айтып атасыз? Качан бизге акча бердиңиз? Чынды. Өмүр бою эле сизге бекер иштеп келе атабыз. Качан бердиңиз, айтыңызчы, мына элдин алдында айтсынчы, туурабы? Мен багып келе атам, э. Эмне болуп атасыңар? Постоянно эле Жок. чынды. Булар дагы. Жок, өмүр бою ушул сиздин азабыңызды тартып келе атабыз, кырыспы экөөбүз. Келип алып кийимин үтүктөйсүң, формасын даярлайсың, туфлисин артыйсың, анысы аз келгенсип. Тына, тына, коем, аксакалды неме кылбай. Бул чынын айтыш керек да. Эй, болду. Болгону айтыш керек. Айтып коюңузчу, жанайсың. Сыйлагыла. Сыйлайбыз эми, болгондой айт. Нормально. Так, мына эми сүйлө. Абдылдакемен айланайын, акемен айланайын. Өмүрү коязынан чогулбаган киши да мына. Канча жакшылыгыбыздан бери ушул киши кылып келе атат. Ырысбек, беш аял алдың, а? Беш аял алдың. Бешөөндө тең бешара куда болуп барды го, э. Бардымбы? Туурабы? Мына сага үч жолу бардым, туурабы? Кудай кааласа, дагы барасың, ака. Мен кандаймын? Жакшы киши, жакшы киши, жакшы. Мага эмне? Даң сал эртерээк суроо бербадыңызбы? Мен кандай киши элем деп. Жакшы киши, жакшы. Мына ушундай эки жүздүүлөрдөн болбойлучу. Мына ушундай акмактардай болбойлучу. Түз сөздү сөз сүйлөйлү. Кыргызга компьютердин кереги жок. Мына жетет ушу.